200 бала алтын балалык ден соолукту чыңдоо жана реабилитациялык борборуна жөнөтүлдү. Министрдин милдетин аткаруучу Жаркынбек Касымбеков ата-энелер менен баарлашып борбордо эс алып жаткандарга өзгөчө көңүл буруларын билдирди. Балдарга көңүлдүү эс алуу жана ак жолго алып, коопсуздук эрежесин так сактоон эскертти. Эске салсак, алтын балалык ден соолукту чыңдоо жана калыбына келтирүү борборуна ден соолугунда көйгөйү бар балдар дарыгерлердин жолдомосу аркылуу ал эми ден соолукту чыңдоо лагерине калктын аялуу катмарына кирген. Үй бүлөлөрдүн балдары жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары аркылуу тизмеге катталып эс алат. Биз өзүнчө график түзүп койдук. Лагер 10 күнгө эсептелинет, 10 күн сайын алмашып турушат. 10 күндүн ичинде мисалы үчүн чүй менен нарындан алабыз, же болбосо чүй менен Таластан алабыз, андан кийин Баткенден алабыз деген өзүбүздүн графигибиз бар. Ошол график боюнча биздин ошол жер жерлериндеги биздин жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү алар жакшы билишет кайсыл үй бүлө чынында эле аз камсыздалган. Ошондой аз камсыздалган үй бүлөлөрдөн биздин медициналык кызматкерлердин балдарынан ушул 7-8 класстагы балдар кыздарды лагерге биз алабыз.